Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевдин үстүнөн жалпысынан 6 иш тергелип жатат. Бул тууралуу Башкы прокуратура билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, биринчи иш Белизгейт окуясына байланыштуу. Ал эми экинчи иш Бишкектин Гочар конушунда атайын кызматта иштегендер үчүн салынган үйдөн бир пропащикке 3 бөлмөлүү батирдин берилишине байланыштуу. Үчүнчү иши УКМКнын 3 кызматкери ээнчүлүк куралы менен иш тууралуу болсо, 4-түсү Аламидүү районунун Ташмойнок айыл өкмөтүнүн аймагында жер тилкелери тууралуу маселеге байланыштуу. Ошондой эле 5-чи иш көзөмөл органдын маалыматына караганда атайын кызматтын айрым жетекчилеринин 2017 жылы бюджеттин эсебинен чет өлкөлөргө барып келгени боюнча болгон. Ал эми Сегизбаевдин акыркы иши жашыруун тергелип жатканы маалым болду. Сотко чейинки териштирүүдө жогорудагы жерлер боюнча жер салыктары төлөнбөгөндүгү жана анын жакын туугандарына катталган жайыт жерлеринде уруксат кагаздары жок капиталдык курулуштар жүргүзүлгөндүгү аныкталган. Дагы бир факт: атайын кызматтын айрым жетекчилери 2017 жылы бюджеттик каражаттарын эсебинен чет өлкөгө негизсиз, конкреттүү, максатсыз жана тапшырмасыз иш сапарга чыккандыгы аныкталган. Бул дагы Сегизбаевдин буйруктарынын негизине болгону такталды. Азыркы учурда мамлекетке келтирген зыяндын өлчөмү такталууда. Жогорудагылардан сырткары дагы бир сотко чейинки өндүрүш иши жашыруун грифи менен жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күндө Сегизбаевге карата жалпысы 6 сотко чейинки өндүрүш иши жүрүп жатат. Эске салчу жагдай, буга чейин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевга бир гана айып боюнча кабарлама тапшырылганын анын адвокаты билдирген. Ошол менен катар жактоосу Абдил Сегизбаевдин камалышы мыйзамсыз экенин айткан эле. Мен кармаган мыйзамсыз деп эсептеп атам. Анткени бул жерде кармаш үчүн кармаардын алдында ошол адамга жанагы эме кылыш керек эле да, жанагы уведомление бериш керек эле. Сиз момундай эме менен шектелип жатасыз деп кылмышы. Ошол эмени эметкенден кийин гана анан кийин гана андай кылып кармаса болот. Аны ушул убакка чейин бере элек мага. Бирок башкы прокурор Курманкул Зулушев болсо Азаттык радиосуна маек берип жатып, өз сөзүндө Сегизбаевге эч кандай саясий куугунтук болбогонун белгилеп, андыктан бүгүнкү күндө ага байланыштуу чуулган иштерине баа бериш керектигин билдирген. Эч кандай саясий куугунтук менен камап алып тергөө атканыбыз жок. Бардык фактыларды мына сиздер үстүртөн билип атасыздар. Белизгейт боюнча ошол убактагы саясатчылардын кордолгонун мамлекетте чуулганды билесиздерда. Ал боюнча бүгүн баа бербесек анда башкы иштерге кантип баа берет? Белгилей кетсек, Абдил Сегизбаев Белизгейт окуясы боюнча жазык кодексинин 320 беренесинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу негизинде кармалганы айтылып, 25 январда Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына камалган.